Мафиясын уюштуруп аткан жоксуңарбы тендерди? Жок, Садыр Нургожоевич. Караңызчы, мынакей, мына 17 күндөн бери жатат экен. 17 күндөн бери 10 дарынын түрүн бир дарыны бекер ала албаса, эмне больницаңдар анда? Канча болот жаткандар? Январдын 27синде биринчи келип жатканбыз. Амиго экинчи эле эс алып, кайра келдик. Кайра келип, кайра келип. Кайсы дарыларды өзүңүз сатып алып атасыз? Өзүмдүн. Кана, көрсөтүңүзчү, кайсыларын сатып Биз алып? бир эле ритуксимаб деген дарыны сатып койдурдук аны, калганын бияктан. Калганын бияктан. Кана, кайсы дарыларды? Эмнеге буларга бекер бар дары, а тиги кишиге жок? Выборочный подход кыласыңар. Жок. То, что есть, То, что бизде деген биякта болгон дарылардын баарын берип атабыз, Садыр Нургожоевич. А то, что өтпөгөн дарылар, жок болгон дарылар, ФГТ боюнча алына турган дарылар жок да. А так тендерди өткөзүп атабыз. Тендерди беш жолу койдук мына 2 жуманын ичинде. Биз ритуксимаб деген дарыны Вот системное заболевание. Уюштуруу иштери өтө начар да. 2 жылдан бери ушундай болгон, 10 дарыны бекер, 17 күндөн бери дары бекер дары ала албаса бизден, анда биз эмне мамлекетпиз? Эмнеге детский больницабыз анда государственный? Анда койгула иштерди, койгула, жоопкерчиликтерин карагыла мунун. Анан тендерге эле шылтап жата бербегиле. Мына мага баргандын баарына чечип берип атабыз. Тендер деген бир балекетти биз жок кылабыз бара бара. Мына четинен жок кылып келатабыз. Дагы деле мафия, тендер деген мафия бүтпөс болду ошол.